Ассалому алейкум, урматтуу Учкунбек каналынын катталуучулары, амансыздарбы? Кайрадан эле мекендештерге зарыл болгон документтер боюнча маек кылмакчыбыз. Каналга каттала электер болсо, каналга катталып, лайк басып, группа, контакттар менен бөлүшкөндү унутпайбыз. Бүгүнкү маегибизде ошол биздин мекендештер Россиянын баардык областтарында официалдуу жумушка орношуш үчүн документтер керектелет. Ал документтерди кайсыл жактан, кантип акысыз алса болот? Бүгүнкү маегибиз сиздер менен ошол тууралуу болмокчу. Биринчи, сиз официалдуу жумушка орношуу үчүн ИНН. ИНН бул сиз жашаган же иштеген налоговый службадан акысыз алсаңыз болот. Бир жуманын ичинде даяр болот. Ал үчүн паспорттун котормосу, мындайча айтканда, паспорт перевод, регистрация жана миграционный карта алып барасыз, бир жуманын ичинде даяр болот. Эгерде сиз жоготуп жүргөн болгон болсоңуз, бир сааттын ичинде ошону восстановить этип алсаңыз болот. Ал эми экинчи СНИЛС. Бул СНИЛС сиз жашаган же иштеген пенсионный фонддон алсаңыз болот. Бир жуманын ичинде даяр болот. Буга дагы ошол паспорт перевод жана ошондой регистрация, миграционный карта керектелет. ГИС АРТ. Биздин мекендештер азыр ГИС АРТ такси кызматында көбү сурашат, ГИС АРТты кайдан алсак болот дешет. ГИС АРТты ошол сиз пенсионный фонддон ошол алган документтериңизди подтверждение кылдырасыз. Ошонун негизинде мен экранга сайт коюп койдум, ошол сайт аркылуу кирип эле өзүңүз алсаңыз болот. Ал эми соттолбогон тууралуу, бул дагы ошо такси жамаатында керектелүүчү документ. Баардыгы эле МФЦга барасыз. МФЦга барганда паспорттун котормосу оригинал болуш керек нотариустен. Паспорттун котормосу, регистрация жана миграционный карта, паспортуңуз керектелет. Ошол жерге барсаңыз, бир айдын ичинде деп айтат, бирок ошо бир жуманын ичинде сизге СМС келип, даяр болуп ала аласыз. Ал эми Кыргызстандан соттолбогон тууралуу кагазды биздин элчиликке барсаңыз, ошол жерден дагы акысыз аласыз. Дагы сиздерге кандай акысыз документтерди кайдан алуу керектелик болсо, комментарийге сөзсүз жазыңыздар, кийинки эфирлерде биз сөзсүз айтып бергенге аракет кылабыз. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз жакын арада Казакстанга кирип чыгууну ниет кылып жатсаңыз, сизге тажрыйбалуу, дасыккан айдоочу Бакыт мырзаны сунуштайбыз. Биздин Альфард заманбап унааларыбыз сиздердин кызматыңыздарда. Узак жолдо сиздер үчүн ыңгайлуу жана кенен. Алдын ала документти кара тизмеден текшеребиз, мөөнөтү өтүп кеткен документтерге жардам беребиз. Без пересадкасыз өзүбүз түз алып кирип чыгабыз. Биздин дарек: метро Проспект Мира, 39А. Толук маалыматты бул номерден алыңыздар: +7 977 852 00 81.